Садыр Нургожоевич, мындай камактар менен, кысым басым менен маселени чече албайсыз. Баарын камап бүтө албайсыз. Кемпирабад кыргыздыкы, кыргыздыкы калат. Сиз айткандай, сиз каалагандай боло бербейт. 99% кыргыз колдоп атат дейсиз. Тескерисинче, колдооңуздан айрылып каласыз. Биз сизге душман эмеспиз. Чындыкты айтып, аталарыбыз мурастап калган жерди биздики деп айткан адамдарды кысымга алып атасыз. Эч кандай бийликти басып алуу, төңкөрүш кылып, революция кылуу боюнча оюбуз дагы, ниетибиз да болгон эмес, болбойт дагы. Ар дайым айтып келген: бийлик алмашкан сайын 10 жылга артка кетип атабыз деп. Чындыкты укпай калдыңыз, элдин үнү жетпей калды. Катуу кеттиңиз, туура эмес кеттиңиз. Мейли, отуралы, чыдайлы, баралы, көрөлү, бирок туура эмес кылып атасыз. Мени камаңыз, элге тийбеңизчи. Элди угуп, элди боорго тартыңызчы. Өзүңүздүн бооруңузга тартып, жакыныраак болбойсузбу? Эгер эл айтып атса, жөн айтпайт да. Мына ошол жерде маселе бар экен деп, жакыныраак таанышып караңызчы. Бул туура эмеспи? Туура эмес.